катары алып келип, допрос кылып, потом уже шектүү катары 13 күн ошол жакта, ИВС, Бишкек шаарынын ИВСинде отурдук. 13 күндөн кийин эмнени айтабыз? СИЗО. СИЗОго которду. Азыр бир жумадан бери СИЗО 1дебиз. Тергөө болуп атабы? Суракка бардыңызбы? СИЗОго келгенден бери жок. Боло элек, э? ИВСте бир жолу чакырды. Түшүнүктүү. Айыптар менен макул эмессиз? Толук макул эмесмин, это полный абсурд, не согласен. Айтпадымбы, даже если этот эме болсо, материал за декабрь, я даже этот материал не видел, да, за декабрь, а я там уже за несколько месяцев, уже в августе, с августа не работаю. Вот анан материалын деле толук көргөн эмесмин, эмне материал, кандай материал. Ошол, соответственно, мен өзүм күнөөсүзмүн деп абсолюттук түрдө айта алам, 100%.